Бир күнү китепканадан окуучулар чыгып келе жатышты. Ай! Китептер чачылып, дене боюң талкышып, сабырсыз көрүнөсүң. Кимдер койду тарынтып? Келгиле, жардам берели. Чаң болуптур китеби. Капа болбо ага сен, ал ошондой безери. Чоң рахмат, досторум, байкабаган окшоймун. Китепканадан чыгаарда бул балеге туш болдум. А, жанагы хулиган, жаныбызда жолуккан, ошол окшойт санасы досубузду таарынткан. Ачпайт бетин китептин, укпай сөзүн эжейдин, ушул жакшы жорукпу, балдар? Жиргиле, досторум, мен да бирге болоюн. Телефон менен коштошом, китеп менен достошом. Эмне анда, китеп окуп жүр. Ооба, туура айтасың, бирок азыр башка да. Интернеттен бат табам, көңүлүм эмне кааласа. Не керегин жазасың, көз ирмебей табасың. Китептен издеп аңгыча, убакыт өтөт ан сайын. Ооба, интернет жакшы го. Свет жокто кантесиз, начар болсо байланыш, кыйналасыз, байкаңыз. Албетте, интернет чар тарабы кең келет, өтө зарыл учурда китеп сынар эң керек. Жок, китепти канча кааласаң окусаң болот кайтадан. Байланыш свет дебестен керең тапты канча адам. Интернет, китеп, буларды ажыратып сынабай, пайдалансын татыктуу, ар нерсе деп сынабай. Экөөсү да пайдалуу, колдонулуу. Биз алай.